Хамстер сыяктуу кечке баскылап отуруштун кереги жок. Болгону 24 саатта бир жолу майнинг жандыруу менен монеталарды топтойбуз жана чыгарабыз. Алгач эле киргенде бизде ушундай жер болот. Бул жерден болсо «Начать майнинг» дегенди басабыз. Бул майнингди 24 саатта бир жолу жандырабыз. Бул өзү автоматтык түрдө иштейт. Могул жерде 24 сааттан кийин, то есть эртең кайрадан ушул сааттарда дагы бир жандырып коебуз. Жана ошондой эле үч досубузду чакырганга бизге 1000 токен берилет экен. Биринчи уровеньден эгерде бир досубузду чакыра турган болсок, 100, анан кийин үчүнчү уровеньге чейин 1000 токен берилет экен. Эми бул жерден группага катталабыз. Так, группасына катталабыз. Андан кийин бул жерде «Регистрация» дегенди, «Заезд ежедневно» дегенди басып, күнүнө бонус алып турабыз. Күнүнө кирип, күнүнө киргенибиз үчүн бонус берет. Ал эми бул жака кириштин кереги жок. Андан биздин азыркы уровенибиз 0, нолунчу уровеньде турабыз. Бул жерде эмне деп турат? Ушул жерде биздин профилибиз болуп саналат. Ушул профилибизди басып, биз бул жактан реферальный ссылкабызды алсак болот. Жана ошондой эле бул «Команда» деген жерден дагы командадагы досторубузду көрө алабыз. Сайт бир аз тупить этип атат. Бул жакта онлайн ошол группасына катталсак болот жана ошондой эле онлайн служба поддержкалар дагы бар экен. Бул жерден русский языкка алмаштырып алсак болот экен, мындай кылып туруп. Мынакей, бул жакта биздин алган монетабызды көрүүгө болот. Өзүбүздүн профилибиз болуп саналат бул жерде. Эми «Приглашать» деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Мынакей, ушул жерден досторубузду чакырып, команда кура алабыз. Бул жерден «Команда» деген жерден дагы өзүбүздүн үч линияда бизге түшүп турат экен. Ушул үч линиядан монеталарды алып иштесек болот. Бул жердеги заданияларды аткардык. «Обновление» деген бөлүмдө бул жакта дагы тарифтер бар экен. Мисалы, VIP 1 тарифи 20, жанагындай сатып алса да болот экен да бул жактанчы тарифтерди. Ой, тооба, жакшы го. Бул жерде ошондо «Обновление» деген жерде бизде 100 неме бар болсо, «Обновить сейчас» дегенди баса турган болсом, эми «Обновление» дегенди бассак, бул жактан 500 экен да, дагы 400 топтоп, анан кийин биринчи уровеньге өтөт экенбиз. Бул жерде «Обновить сейчас» дегенди басып же болбосо «Перезарядка» деген жерден дагы толтурсак болот экен, бирок 20 күндөн кийин ачылат экен. Бул жерде акча чыгаруу дагы 20 күндөн кийин болот экен. «Финансовый отчет» — бул уже чыгарган же депозит жасаган жерди көрүүгө болот. Бул жерде логин, паролубузду койсок болот экен, Google аутентификатор уласак болот экен, служба поддержкага кайрылсак болот экен. Достор, сөзсүз түрдө буга кирип, муну аткарып турбасак болчудай эмес. Кириңиздер, азыр мүмкүнчүлүк бар да. 24 саатта болгону биз бул жерди жандырабыз, анан кийин бул жерден күнүмкү бонусту алабыз, болду, ошол эле.